Кече жакында эле депутаттар 23-cü жылы иштеген иштерине баа берип, жалпысынан канааттандырарлык деп белгилешти. На скидку у меня все хорошо. Мы, главное, не позорились, не поругались. Идем по правильной политике жизни. 5 деп эле айта алам. Даже былтыркыга караганда, 2022 жылга караганда 23-cü жылы бир топ алдыга жылуулар болду десем болот. Азыр Кактус редакциясы депутаттардын ою менен элдин ою дал келеби билип көрөт. Коомчулук депутаттардын быйылкы ишине кандай баа берет? Депутаттар жакшы эле иштеди, жумушка келди деген кеп да. Мурунку деп алып кээ бирөө көрүнчү эмес да депутаттар туруп. Азыр баары чоо келип чоо кетет да, ошентсе болгону. Жакпады иштегендери. Өзгөчө биздин мына жерибиздин немеси эмгиче чечилбейт. Чечилбейт, мына чечилди дейт, чечилбейт. Эч чечилбеди. Иштеди ошолор, иштеген жок. Чын айтканда мен жамандык айта албайм. Эми анын айтып отурушунда история. Депутаттарга 0 баа берем пока. Нурлан Шакиев деген кыйын болуп чыкты. Чын желекти мурункусу эле жакшы болчу бизге. Көнүп алдык да, эми желек эч кандай акча кетпейт дейт да, акча кандай кетпейт. Анан жакшы жагына иштешсе болмок ушулар. Отуруп алып эле өз билгендерин жасайт. Ага аны кошуш керек дагы бир тамга деп чыгышат. Айланайын ага эми кандай тамга кошот? Балекет болбодубу? Унун үй тамгасы бар кыргыз тилинде. Онун өсү бар. Нынын ынысы бар. Кынын кызы бар. Эмне үчүн анын аныкы жок? Мен ошого сунуш берет элем. А тамгасын киргизиш керек. Колдон келген аракеттерин кылды, ийгилик жараткандар болду, кемчилик кылгандар болду. Эми толук кандуу мен прям 100% кылып салды деп айткандан алысмын, бирок башка жылдарга салыштырмалуу аракеттери жакшы болду деп айтылат. Эсте каландык деле нерсеси жок кой да, бүгүнге иштеди. Эч кандай баа бере албайм. Аябай элдин көбү нааразы, бийликке, негизи парламентке. Ошо элибизге, журтубузга пайдасы тие турган мыйзамдардын баардыгын көтөрүп чыгып иштеткенге мындай шарттар түшүп бергенге аракет кылып атабыз. Депутаттардын деген аябай элдин жашоо шартын түздөйүнчө эч бир маселе чечкенин көргөнүм жок. Нөл. Баары коррупция. Иштебейт, Кыргызстан бүт өлүп атат баары. Депутаттар жакшы эле иштеди, бирок алар өзлөрүнүн функцияларынан башка жака көп өтүп кетип аткандай болуп атат. Андан тышкары мындай курс күчтүү депутаттар жок. Мурда мисалы үчүн Өмүрбек Текебаевдар бул жогорку кеңештин көркү болчу да. Акыл боюнча чыгарган мыйзамдары боюнча Адахан Мадумаров ушуларды эми башка жака которуп камап эметкени өтө өкүнүчтүү болду да. Депутаттар даже бири бирин коргой албай атпы, анан кандай элди коргойт билбейм. Көйгөйлөн элдин маселесин чечиш керек, элди караш керек да. Эл өзү эле жанын багып атат. Депутат болуп шайланарда келишет. Аябай тим эле жаныңды койбой келишет, тим эле аябай убаданы беришет. Жыргайбыз баары аткарылат деп. Анан шайланып алгандан кийин эле караанын да көрбөйбүз. Депутаттар билбейм. Чын айткандачы, жөн эле отурушат. Телевизордон карасаң чын эле жүрөктү айлантат. Негизин айтканда булар өзлөрүнүн функциялары мыйзам чыгаруу болуш керек. А булар башка жактарга кирип кетет. Каяктагы бир майда сүйдө мамлекеттик эмес майда проблемага кирип кетишет да. Менин өз оюмда көпчүлүк депутаттар өзлөрүн функцияларын деле окуп көрбөгөн окшойт, билбейт окшойт. Анан каяктагы болбогон школдун, садиктин сөздөрүн талкуулашат. Эч кандай мындай элдин ойлогон киши жок, ар бир өзүнүн ойлошот. Сабатсыздар көп, чын айткандачы.